Балдарына байланат ата эненин той талабы. Гүлү берсе талпынып, күн тийген тоодой кабагы. Адам түгүлдөң айбанда ардактай билет баланы. Көрөң өскөн балдар бар, көп эркелеп калгандар. Анын өзүнө тиет залалы. Эртеңки күнү бирөөгө эне ата болот адагуй. Эркелетип жөн койбой, эмгекең үйрөт балаңды. Эмгексиз адам көгөрбөйт, буңа айланып көрсөңдөй ааламды. Мурункулар түшүнбөй, момун деп жүрчү жаманды. Өксүтсөң бала кезинде, андан өзгөчө кетет караңгы. Эстүү бала жетилсең, эне атаны той карытпайт. Кырсыкты кыркып токтотуп, кыраан бир куштай чабыттайт. Жабуулап өскөн майып болбуш, жалкоо бала жарытпайт. Куймак жеп жүрүп чоңойгон, анын курсагын ачсаң арыктайт. Уяга көнгөн бүркүттү учурсаң, чоңго жарабайт. Кардың ачсаң, үрпөңдөп кайра өзүңдү сагалайт. Эрке балаң ошондой, эмгегиңди обалабайт. Элжиреп күйүп турсаң да, эне ата деп ой санабайт. Каруың кеткен кезекте кайра картаңсың деп табалайт. Үмүт кылган тайыңдың үйрөтүп алып сайга чап. Аттабай өссөң, арыктан айланып келип ой кайра чап. Аладис болуп ой жер тааныйт. Балаңды бекем кармасаң, башы бышып ой эл тааныйт. Өмүрдүн татаал жолдорун ой ал өзүң менен тең тааныйт. Жаралып ушул дүйнөгө жалгыз өзү келгендей, калган элдин баарысы капталына тең келбей. Ачуулансаң, өбөз ою ааламды жалгыз жеңгендей. Жолдошсунуп сүйлөсөң, жооптон неме такыр жок. Көңдөй бүткөн бирдеме, көпөлөктөй акыл жок. Эл журтту көскөн илбеген, эби келсе күрсүлдөп, эне атасындай тилдеген. Жакын жармат үйлөргө жакшылык менен кирбеген. Сөзсүз уктой жоонөпкө ой ошо зөкүрлөр чыгат эркеден. Ой. Оокаттын жайын билбеген, оң айткан жолго кирбеген. Оозун ачса, баарысын ал орнотуп коет ой тил менен. Уйкудан көзүн ачпаган, умтулуп алга баспаган. Эмеле бүтөр жумушту эмдиги жылга таштаган. Намыс да жок, ар да жок, эмгек кайнап, эл жайнап, ашыгып жатсаң, анда жок. Тыноосу чыгат дебесең, тирүү жүрүп ой санда жок. Когоштоп жүрүп энеси колу менен той жегизген. Жел тийгизбей бөпөлөп, 7ге чейин эмизген. 30га чыкса, жашмын деп ал оозун ачат той баккың деп. 40ка чыкса, кууратат күүдөн күчтөндө кайттым деп. Жашынан жаман үйрөнгөн, жатып ичип күн көргөн. Ой ошо жалкоолор чыгат той эркеден. Эми жок баарына карабай, жоругу жапжаш баладай. Айтканын кылып бербесең, андан ата эне деп ой санабай. Таап берген кийимиң таптакырага жарабай. Таарынып калса, таптырбай. Оору кылат кишинин ой санаасызды жаткырбай. Кебиңдин укпай какшаткан, кесири тийип аксаткан. Ошо кечирлер чыгат дөң эркеден. Ал эми кээ бир эркең өскөндөр, эмгек кылсаң оңолот. Эркелигиң алардын ошол экеле күндө жоготуп.